Райондук газетада бирге иштегенбиз. Мына ошол 40 жылдан ашык убакыт өттү, үзөңгү жолдош болуп келатабыз, чыгармачылык боюнча да алакалаш болуп келатабыз. Абдымомундагы эң башкы сапат — өтө жөнөкөйлүк. Чыгармачылыгында абдан терең, акылы терең, бирок өзү абдан жөнөкөй, кичипейил инсан. Канчалык бир баягы дарак түшүмдүү болсо, анын шагы жерге карап ийилген сыяктуу, Абдымомун дагы ошондой бир жөнөкөй, ар бир адамга ички жан дүйнөсү менен имерилген инсан. Ал эми анын чыгармачылыгына кайрыла турган болсок, Абдымомундун өзүнүн үнү бар, адабиятта өзүнүн орду, өзүнүн стили бар. Бүгүнкү күндө Абдымомундун чыгармачылыгынын абдан гүлдөп турган убагы. Мына ушуну биздин райондун жетекчилери абдан туура баалап, Абдымомунду эл менен жолугууга мүмкүнчүлүк берип турганы абдан жакшы болуп атат. Мунун өзү анын чыгармачылыгынын андан ары өнүгүшүнө бир стимул болдугу деп ойлоймун. Дагы Абдымомундан мыкты мыкты чыгармаларды күтөбүз, андай чыгармалар жаралат деген үмүттөбүз. Абдымомун Калбаевдин ушу 70 жылдыгынын алкагында райондо өтүп аткан иш чаралар, бүгүнкү Шакит Оймонов атындагы мектепте өткөн иш чаралар кандай өттү? Окуучулар кандай даярдыктарды жасанып келишти? Мен Абдымомун менен инновациялык мектептеги мугалимдер жамааты, окуучулардын жамааттары менен жолугушууга катыштым. Мына бүгүн Шакит Тойматов атындагы мектепте окуучулар менен мугалимдер жамааттары менен болуп аткан жолугушууга катыштым. Бул жерде Абдымомундун чыгармаларынын элге кеңири жеткендигинин бир белгилерин көрүп атабыз да. Анын чыгармаларын окуучулар четинен жатка айтып атат, ырларын, чыгармаларынын үзүндүлөрүн эң сонун аткарып жатышат жана анын чыгармаларына абдан урмат сый менен карап жатышат. Мунун өзү жазуучунун бактысы деген ошол, элге жетип турса, жазуучунун бактысы ошол. Рахмат, агай.